Саламатсыңарбы? Эфирде Политклиника медиасынын талкуу берүүсү, аны мен Кымбат Турдубекова алып барам. Кыргызстанга кандай башкаруу формасы керек? Президенттикпи же парламенттикпи? Биз бүгүн ушул теманын айланасында сүйлөшөбүз. Бизде конокто Конституциялык кеңешменин мүчөсү, жазуучу Чолпонбек Абыкеев менен укук коргоочу Динара Ошуракунова болмокчу. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер биздин студиябызга. Чолпонбек агай, сизге эле биринчи суроомду узаткым келип турат. Негизги азыркы учурда Кыргызстанга референдумдун кереги бар беле? Референдум кереги бар деп ойлойм. Ушул өтүп аткан референдумдун бир артыкчылыгын баса белгилеп өтөйүн. Мына Кыргызстан 30 жылдан бери, эгемен алганыбызга 30 жылдан бери Конституцияны 10 жолу өзгөрткөн турабыз. Ошол Конституцияны 10 жолу өзгөрткөн буга чейинки 9 жолу өзгөртүүсүндө тең эч убакта кыргыздын элинен бизге кандай башкаруу керек деген суроо болгон эмес. Буга чейин өзгөрүлгөн Конституцияны кайсы бир адамдардын кызыкчылыгы үчүн эле, мисалы Аскар Акаев учурунда өзүнүн кызыкчылыгы үчүн бирде парламенттик башкаруу кылып, бирде президенттик башкаруу кылып, бирде аралаш башкаруу кылып өзгөртө берген. Андан кийин Бакиев келип деле президенттик башкаруу, парламенттик, президенттик башкаруу деп өзгөртө берген. Андан кийин Текебаев, Тарбаев убактылуу өкмөтпүз деп мамлекетти басып алышкандан кийин алар парламенттик кылабыз деп өздөрү эле чечип, бир 12 киши чечип эле өзгөртө беришкен. Мындайча айтканда, элден эч ким сураган эмес. Бирок ошол эле маалда кыргыз ошол Конституциянын биринчи статьясына мынтип жазып коюшкан. Кыргыз эли ушул эгемендиктин жана бийликтин ээси депчи. Тилекке каршы ошол бийликтин ээси жана анын булагы деп жазып коюшкан менен ошол сөздүн маанисине көңүл бурушпаганбы же ал сөздүн маанисин билишпегенби? Мындайча айтканда, кыргыз эли менен эч ким эсептешкен эмес. Мына Кыргыздын ушул 30 жылдык тарыхынын ичинде биринчи жолу биз элден сурап атабыз. Кандай башкарууну каалайсыздар деп. Мына бул ушунусу менен ушул референдум өзгөчө. Бул тарыхта калчу референдум. Анткени кыргыз эли биринчи жолу өзүнүн каалоосу менен же парламенттик башкарууну каалайбы, же президенттик башкарууну каалайбы эл чечет. Демек, Конституциянын өзгөрүшүн эл талап кылып атат, сиздин пикириңизде? Жок, Конституцияга тиешеси жок. Бул референдумдагы суроону айтып атам менчи. Анан эгерде ушул эл президенттик башкарууну каалайбыз десе, анда президенттик башкаруудагы баш мыйзам жазылыш керек. А эгер парламенттик башкарууну каалайбыз десе, анда парламенттик башкаруудагы баш мыйзам жазылыш керек. Демек, 10 январда кыргыз эли чечет бул маселеничи. Бирок бир эле нерсе, ушул референдумдун баягы жогорку кеңештеги отурган депутаттардын мындай бир кемчилдигинен болдубу? Бул жерде 2 эмес 3 суроо болуш керек эле. Аралаш башкаруу деген да бар да. Парламенттик президенттик же президенттик парламенттик дегенчи. Ошол аралаш, экөөнүн аралашын да каалайсыңбы деген суроо коюлуш керек эле да. Ошондо үчөө болгондо туура болмок. Анткени балким эл парламент менен президент экөө бириккен мындай аралаш башкаруу деген дүйнөлүк баягы практикада бар да, ошону каалайбыз дегендери да болушу мүмкүн эле да. Ошондуктан ошондой кошулуп калса жакшы болмок. Эми тилекке каршы андай болбой калды. Бул референдум бул эми жарыяланып ишке кирип кетти. Кудай буйрса, элибиз кайсы бирин чечип берет болуш керек. Анан ушул жерден эле сизге суроо бергим келип турат. Сиз айтып атпайсызбы, ошо мен эми курултайдын мыйзамдуу болуш үчүн күрөшөм деп айтып атасыз да. Эгер андай болбой калса, мен курултай өз идеясын ишке ашыра алган жок деп ачык билдирем жана конституциялык жыйындын мүчөлүгүнөн чыгам деп билдирдиңиз да. Негизи сиз өзүңүз ушул жерден парламенттик башкарууну тандап атасызбы же президенттикпи? Президенттик башкаруу, парламенттик башкаруу дегенде позициям бул өзүнчө позиция. Муну тактап коеюн. Мен эгерде бизде парламент бар болгондо, өсүп жетилген парламент бар болгондо, мен жан дилим менен парламенттик башкарууну каалайт болчумун. Тилекке каршы бизде парламент жок да. Парламенттик деңгээлдеги адамдарыбыз да жок. Мен муну далил менен айтып берейин. Мисалы, парламент дегенди ким түзөт? Бул парламентти негизинен партиялар аркылуу шайланып келген депутаттар түзөт да. Бизде партиялар болсо идеяга бириккен эмес. Булар лидерге биригишкен. Мындайча айтканда, Текебаевка, Бабановка депчи. Аларда дүйнөдө 5 классикалык бул неме бар да. Маселен, коммунисттик идея, социалисттик идея, демократиялык идея, либералистик идея, анан кийин улуттук идея деген 5 классикалык дүйнөдө идея бар.
Анан ушулардын аралаштары бар. Демократиялык либералистик, улуттук демократиялык, же болбосо социалисттик демократиялык деген сыяктуучу аралашып кеткендер бар. Мына ошолордун ичинен тилекке каршы биздин партиялардын 30 жылдын ичинде бирөөсү дагы идеялык жактан өсүп жетиле албай коюшту. Идея жок бизде бирде партиядачы. Дүйнөдө, мисалы Америкада, же болбосо башка дүйнөдө үлкөн мамлекеттерде ошончолук идея менен биригип, анан ошол идеяны да баш кошкон партиялар бар. А тилекке каршы бизде андай партия жок да. Анан бизде кайсы идеянын негизинде баш кошкон адамдарды ээрчип, кайсы идеянын негизинде парламенттик башкаруу деп айтасың. Бизде парламенттик башкаруу попыткасы болду. 2010 жылкы конституциядан кийин шайлоо өттү. Шайлоо өткөндө кайсы бир деңгээлде ошол 2010 жылкы жогорку кеңешке өткөн шайлоо демократиялык негизде өттү да. Ошондуктан жанагы оппозициялык позицияда турган Ата журт партиясы биринчи орунда утуп келди. Мындай айтканда бийликти айыл өкмөтүнө чейин бөлүп алышты. Булар мамлекеттин кызыкчылыгына иштешпей, элдин кызыкчылыгына иштешпей, бийликти бөлүп алып, анан кийин ошол аркылуу бийлик жүргүзөбүз дегенге өтүп кетти. Анан эмне болду? Мамлекеттик бийлик аз жерден талкаланып кала сактады. Аз жерден мамлекеттүүлүгү талкаланып кала сактаган жерде мен дайыма Атамбаевди сындап, жамандап баягы жазып келатам, бирок ушул жерде дайыма айтам мен. Атамбаевдин эрдиги менен кайра мамлекеттүүлүгүбүздү ордуна койду. Сиз ошондо президенттик башкарууну жактап, парламенттик башкаруу жанагындай болбоду. Аз жерден мамлекетибиз чачылып кете сактады. Жок болуп кала сактады аз жерден мамлекет. Анан кантип мен айтам, парламенттик башкаруу керек бизге депчи. Аны айта албайм, анткени азыр мен дайыма айтам, азыр бизге биздин мамлекеттүүлүгүбүздү бекемдеп, бир тартипке салып, мамлекеттик бийликтин структурасын түзүп, системасын түзүп бере турган президенттик башкаруу керек депчи. Динара айым, Чолпонбек агай айтып атпайбы, бизге президенттик башкаруу керек депчи. Сиздин пикириңизде негизи Кыргызстанга кандай башкаруу керек? Мен ойлойм, азыр референдум эң көйгөй маселе эмес. Азыр Кыргызстанда көп башка көйгөйлөр турат. Анын ичинде ошол эле пандемия, азыр кризис, жумушсуздук көбөйүп атат, ошонун баары тең. Биздин азыркы бийлик ошол суроолорду чечиш керек болчу. Ошолорду караштырып, баягы президенттик шайлоого сөзсүз барыш керек, анткени ал деген легитимность болот да. Негизи референдумду аны чогуу кошуп, бир айдын ичинде эл чечип коет дегени, мен ойлойм, бул туура эмес, анткени эл деген, мына азыр сиз Чолпонбек мырза айтып кетпедиби, даже партиянын лидерлери дагы билбейт идеалдар кандай болуш керек, идеялар кандай болуш керек. Алардын идеясы жок болгондон кийин эл кандай форма экенин ага деле баары бир. Ал деген кызыкпайт. Алар деген билбейт, парламенттик, президенттик кайсынысы керек экен дегенчи. Эми чечсе чечер, бирок бул жерде эл үчүн эң негизги бул эмне? Бийлик таза болуш керек, таза иштеп, ошо элдин кызыкчылыгын колдош керек. Ошону ишке ашырыш керек да. Кайсы форма болбосо дагы. Бул эң негизги эл үчүн. Мындай баягы парламенттик, президенттик деп, анан кийин бир кандай кайрадан конституцияны алмаштырганы менен адамдар ошолор эле калып атат. Мамлекеттик системада жүргөн адамдар кайра эле бири-бирине мындай ордорун алмашып эле, бирөө кетип, бирөө келип, бирөөсү кайра башка жакка барып отуруп эле, ушинтип алмашып, булар деген эч жакка кеткен жок. Ошондуктан ушулар эле калышат. Ушулар эле эми президенттик форма болобу, парламенттик форма болобу, ушулар отуруп алса, булар деген баягы биз уже көргөнбүз. Мамлекет көргөндө кандай кызмат жасаганын. Ошондуктан булар деген азыр отурганда деле булар өзгөрүлбөйт. Булар ошондой эле кызмат жасай берет да. Бирөө коррупционер болсо, коррупционер болуп кете берет, бирөө дагы башка болсо, дагы ошондой эле болуп кете берет да. Ошондуктан бул жерде форманы 100 жолу алмаштырса болот, бирок эгерде адамдар деген ошол форманы адамдар толтурат. Ошол форманы ишке ашырган бул адамдар. Эгерде адамдын сапаты, билими аябай төмөн болсо, анда деген бул форма деле иштебейт. Президенттик деле ошондой. Анан биз мен эмне үчүн парламенттик форманы колдойм? Анткени бул дүйнө жүзүндөгү практика, мунун баары тең уже тажрыйбалар бар, ошол көргөзгөн. Анан баягы көбүнчөсү деген айтат, мына эмне үчүн могу Кошмо Штат, Америка Кошмо Штаттардыкы президенттик система мына алардыкы күчтүү болуп атпайбы депчи. Америка Кошмо Штаттыкы деген ал өзгөчө система болуп калды, анткени алардын жогорку соту абдан күчтүү, анан көз карандысыз. Конгресси
күчтүү, көз карандысыз. Анан кийин буларга дагы федералдык баягы штаттар түзүлүп, алардын өзүнүн мыйзамдары, өзүлөрү ушинтип жүрүп, жанагы муниципальный управление деген өз-өзүн башкаруу системасы да аябай күчтүү да. Ошон үчүн ал жерде жанагы система сдержек противовесов деп коет го, ошо баланс ал иштеп турат. А башка өлкөлөрдө ал президенттик система өзүн жакшы көрсөтө алган жок. Америка Кошмо Штатындай да. Анткени деген дайыма эле ал жерде президент келгенде постоянно президенттик форма диктатурага айланып кетип атты. Аны биздин жаңы тарыхыбыз көргөздү. Мына Аскар Акаев келип баягы легендарный парламент болгондо ошондо парламенттик система болуп калганда, анда деген президент жок болчу. Анан легендарный парламент жанагы герб, мамлекетчилиги, ошо жанагы туусун, анан кийин дагы башка суверенитет, ошолордун баардыгын ошолор иштетип чыкты да. Конституция, жаңы конституция жазып. Анан кийин ошол жерге президент деп койгондон кийин эле президент келип туруп, анан кийин парламентти алсыздатып, аны кесип, кыскартып, ошентип атып, анан кийин дагы 5 жолу ошондой курултай жасаган Аскар Акаев. Ал курултайды аябай жакшы көрчү. Биринчи бул деген элдик курултай болчу, анан кыргыздын курултай, анан экинчи, үчүнчү, биринчи деп ошентип аталып, ал курултайлар келип, ал президентке кошоматчы кылып, аны кийин дайыма жактап, колдоп, жакшы жылуу мамиле менен эле колдоп, анын чечимдерин колдоп атып, анан диктатурага айланып, анан уже баягы үй бүлөлүк система болду, коррупция болду. Кандай эми чечимдерди кабыл алганда, ошол курултайга катышкан адамдар бирөө дагы аны критикалаган жок. Бирөө дагы критикалаган жок. Ошон үчүн бул жерде баягы бара-баратып туруп, баягы Бакиев келди. Мына ошондон кийин төңкөрүш болду. Ошол президенттик диктатура башталганда, өзүнө үй бүлөлүк баягы клан болуп чакырып алганда, ошон үчүн төңкөрүш болуп, баягы Бакиев келди. Бакиев дагы баягы жакшы иштеп баштаган, бирок кайрадан эле ал дагы 2007-жылы конституцияны өзгөртүп, дагы көбүрөөк күчөтүп, баягы өзүнүн партиясын киргизип, анан кийин ошол партиясы менен парламентке өзүнүн адамдарын отургузуп алып эле кайра өзүнүн бийлигин күчөткөнгө аракеттенди. Аныкы дагы үй бүлөлүк система болуп кетти. Баласы, байкеси дагы башкалар дагы туугандары кийлеш баштады. Ал дагы диктатурага айланып, кайра 2010-жылы анан кийин эл кайра жанагы аянтка чыкты. Ошентип баратып, ошон үчүн баягылар айтышты. Мына президенттик форма бизге болбойт экен, анткени бир адам эч качан баягы бийликти көтөрө албайт экен, анын үй бүлөсү сөзсүз катышат экен. Бул баары тең диктатурага айланып, мунун баары тең бизге жарабайт экен деп, ошон үчүн парламенттик система алып дедик. Бирок бизде деген тилекке каршы ошол конституция боюнча парламенттик, таза парламенттик система болгон жок. Анткени чын эле мына Чолпонбек ага айткандай да, жанагы чечип аткан адамдар башынан ошо конституционный совещание түзүлгөндөн кийин ал жерге азыркы конституционный совещанияга кирип жүргөн Бөрбашев, башкалар дагы кирген. Алар да колдогон, жактаган ошол парламенттик системаны. Келгиле ушундай кылабыз деп. Анткени ушундай булар деген дайыма эле бийликти жактап эле ошо дайыма кандай конституция жазса жазып 2016-жылдагы ошентип колдошкон. Конституцияны өзгөрткүлө десечи, өзүлөр жазган конституцияны ушул жерден сизге анан кийин ошол жерде негизи ушул биз жаңы конституцияны сунуш кылып атышат. Бирок биз ошо жаңы конституцияны сунуш кылбай эле азыр биз жашап аткан конституцияга мисалы ушул нерселерди кошсо болбойт беле? Бул жерде эң негизги мындай да, конституциячы биз деген дайыма мындай баягы бийлик мындай көнүп алганда, баягы өзүнүн бүт кантип айтсам, өзүнүн баягы ишке ашыра албаган өзүнүн кемчиликтерин баарын тең конституцияга илип коюшат да, өзүнүн күнөөсүнчү конституцияга илип коет. А конституция бул деген коомдук келишим. Анан кийин коомдук келишим болгондон кийин аны деген сакташ керек, аны деген аткарыш керек. Анан эгерде сен аткара албагандан кийин, сен деген аны 100 жолу өзгөртө берсең, сен тиги жаңы конституцияны деле аткарбайсың. Сен анткени ошо биз уже көнүп алганбыз. Баягы эле кагазды эле бурмалап алмаштырып эле форманы алмаштырып атабыз. Бирок мен кайрадан айткандай, адамдар ошолор эле. Ошолор эле баягы бул мамлекеттик система, саясий системада баягы эле адамдар эле айланып эле ошо бири-бирин алмаштырып эле келатат да.
анан кийин ошо бири-биринен өч алуу, баягы диктатура, бийликти күчөтүп, байып, үй бүлөсүн байытып, жанындагы тегеректеги жанагы адамдарды байытканга ошондой бир шарттарды түзүп алышат, анан отуруп калышат. Эл нааразы болсо, ага деген оозун жапканга, баягы эркиндигин, укугун бузганга ошого чейин барышат. Анан кайрадан бул жерде конституция, кеп конституцияда эмес, формада да эмес. Кеп адамдын сапаты төмөн жогору анын билими, ошол жанагы бийликке келгенде ал чынында эле ошо элдин кызыкчылыгына бир иштеп береби, ишке ашырып береби, же кайрадан эле өз кызыкчылыгына баягы келип туруп, бийликте отуруп, баягы биринчи жыл биз баарыбыз эле көрүп атпайбызбы? Биринчи жыл баары эле иштейбиз. Анан экинчи, үчүнчү жыл башталганда эле булар баягы көнүп эле система буларды мынтип өзүнүн системасын алып, бул мамлекеттик эмес, коррупционный система буларды өзүнө алып, акырынан жактап, баягы кошоматчы болуп атып, ага деген башкача көрсөтүп, көзүн май басып, анан кийин булар деген баягы өзгөрүп эле элди унутуп эле ушинтип калышат. Чопонбек мырза, азыр бул конституциялык кеңешмеде бир эле долбоор талкууланып атпайбы? Эгерде референдумда эл парламенттик системаны, форманы тандап калса кандай болот анда? Азыр колдоо иштеп аткан конституциянын кесепетинен бизди олигархтар бийлеп алды да. Мисалы, жанагы Бабанов сыяктуу, Атамекендин Текебаев сыяктуулар партияга тизме менен алып калышты, депутаттыккачы. Мен маселен өзүм мына бул күздөгү шайлоодо депутатка коеюн деп кое албай койдум. Себеби мен биринчиден акчам жок, экинчиден кайсы бир партиянын жетекчисине жагышым керек экен да. Ошонун астында байкелеп, акелеп, же болбосо мындай кыргыздын тили менен айтканда оту менен кирип, күлү менен чыгып, кысматын кылып, ошентсем мен тизмеге кошушат экен. Анан кошкондо дагы чоң акчага, анан ал акчаңды бергенден кийин дагы эми мен ойлоноюн, сени 20-нын ичине кошомбу же 30-тун ичине кошомбу дейт экен. Көрдүңбү? Бул эл шайлабай калды биздечи. Ошол 4-5 өтүп келген партиянын лидерлери шайлап калды депутаттыктычы. Мына ошол системаны, биз ошол системаны жок кылалы деп атабыз да. Бул мыйзам болуп калды да. Алар мыйзамды жазып алышты да. Текебаев ачык эле айтып жүрбөйбү? Мен ушул мыйзамды жазып туруп, партиялык чоң бизнес ачтым депчи. Анан мына көчөгүнө тиги Турсунбек Акун айтты, мени менен эле досу Текебаевдинчи. Мени менен көчөдө жөө басып жүргөн Текебаев 10-жылдан 20-жылга чейин канча бир байлыкка ээ болуп, 500 миллиондук байлыкка ээ болду. Бул аны кайдан алды деп мен эмес, Турсунбек Акун айтып атат анычы. Көрдүңбү? Анан ошондой мыйзамды жасап алышып, анан ошондой мыйзам менен жанагындай парламенттин атын жамынышып, анан барып алып туруп, олигархтар, жанагы коррупционерлер мамлекеттик бийликти басып алышкан мыйзамды өзгөртүшкө туура келет. Аны өзгөртүшүбүз керек. Ошон үчүн мына бул баш мыйзам өзгөрүлүп атат. Эми баш мыйзамды өзгөртүп атканыбыздын сунуш кылынган мыйзамды биз иштеп атабыз. Бирок өзүңүз айткандай жанагы парламенттик же болбосо президент деп атпайбызбы? Ошонун ичинен парламенттик тандап алса, бул жерде эмне өзгөрөт? Бул жерде негизинен мыйзамдын негизи деп коет. Ал негизинен ас эле жер өзгөрбөйт. Андан кийин граждандык укук деген бар. Бул граждандык укуктан дээрлик өзгөрбөйт. Адам укугу деген бар анын ичиндечи. Адам укугу дагы дээрлик өзгөрбөйт. Себеби булардын баардыгы баягы 93-жылкы иштелип чыккан конституциядан эле келатышат. Ошолорго кичине оңдоолор киргизип, түзөтүүлөр киргизип, баягы дүйнөлүк азыркы өсүп аткан, өнүгүп аткан, демократияны талап кылып аткан, анан кайсы жерде кемчиликтер кетирип калсак, ошол кемчиликтерди оңдоп, ошентип эле ошол оңдолуп эле келатат. Азыр дагы ошону оңдодук. Маселен, анча-мынча чуу кылышып, жана бир жерден тиги сөз эркиндигине тоскоол болот экен дегендердин баарын жок кылып, вообще эле сөз эркиндигине эч кандай кылмыш иши козголбойт, сөз эркиндиги үчүн эч ким жоопкерчиликке тартпайт дегендердин баарын кирдик ушул конституциягачы. Азыр 23-чү беренеге ошондой ошолордун баарын ал 23-чүнү такырла алып салдык. Ошентип ошо сыяктуу оңдоолор, түстөөлөр эле болуп калбаса, калганы ошол эле боюнча калат. Эмне өзгөрөт эгерде парламенттик болсочу? Эки нерсе. Парламенттин укугу менен президенттин укугу деген гана өзгөрөт. Ал жерде президенттин укугунан алып салып,
президент баягы маселен ген прокурорду шайлайт, жолбосо тиги айыл өкмөттөрүн шайлайт, министрлерди бекитет деген жерлердин баарын парламентке өткөрүп берип, парламенттеги анча-мынча жерди президентке өткөрүп берип, ошол эки эле глава мындайча айтканда иштелип чыгат да. Демек конституцияда бул жерде эми тиги парламенттик деп эл тандап алса, эми кайра отуруп алып жаңы конституция жазабызбы деген сөздүн өзү конституция жазып көрбөгөн кишилердин, анан конституцияны окуп көрбөгөн кишилердин айткан сөзү да. Чындыгында ал жерде эки глава анчалык деле чоң главалар эмес дем эле. Ал эки глава тең бир президенттин укугу жана ишмердүүлүгү жөнүндө деген глава көп болсо бир 2 беттен турат. Ал эми парламенттин ишмердүүлүгү жана анын укугу деген көп болсо 2 беттен турат. Экөөнүкү бирген 4 беттен турат. Аны бир айдын ичинде тияк бияк менен макулдашып, мындай татынакай юристтер отуруп алып туруп, кайра эле иштеп чыгып койсо оңой болуп калчу нерсе. Ошондуктан ал жерден кайгы издеп, бул жерден бир мындай эми ушу жазалган эмгектердин баары талаага кетеби дештин эч кандай кажети жок. Динара айым, биз негизи референдум өткөрүүгө шашып кеткен жокпузбу? Мыйзам боюнча мунун баары тең бузуу менен өтүп атат. Анан кийин аябай шашылыш түрдө, анткени конституция, азыркы конституция боюнча референдум мисалы деген ошо талкууга берип, жанагы проекти талкууланганга ошонун баарына тең бир убакыттар бөлүнөт. Аны деген бул 6 айдан кем эмес болуш керек да. Анан бизде болсо тез арада эле ошонун баары жүргүзүлүп атат. Ошон үчүн ким кантип ошолордун баарын окуп, кандай болор экен, ошол процедуралар бузулгандан кийин ошол негизи ошол жыйынтыгы кандай болуп калат деген ошондой суроолорду коюп атпайбы. Анан мен азыр партиялар жөнүндө айтып кетет элем. Туура, бул жерде ошол парламенттик система 2010-жылы кабыл алынган системага бир өзүнүн кемчиликтери бар. Бирок ал кемчиликтерди оңдош керек болчу. Аны деген оңдогон оңой эле болчу. 2016-жылы дагы андай мүмкүнчүлүк бар болчу. Аны дагы баягы бул жерде деген биз ал суроону аябай көтөргөнбүз. Анткени парламентте чынында эле баягы партияны биз шайлаган менен биз депутаттарды шайлабай эле лидерлерди шайлап калып атпайбы. Ошондо биз айтып чыкканбыз. Бул жерде только жанагы шайлоо кодексине эле өзгөртүү киргизиш керек болчу. Бул түздөн түз жанагы партияны добуш бергенден кийин дагы партиянын ичиндеги тизмеге, талапкерлерине дагы добуш бергенге. Бул ошо преференциальный голосование деп биз көп жылдан бери ошондой сунушту берип аткан менен ошондой эле деле ата журт, республика ата журт кимдер болбосо дагы анын баары тең укмаксаң болуп, аны деген кабыл албай койду. Ошондуктан муну деген оңдосо болмок. Просто оңдогонго мындай эч ким да каалаган жок да. Калоо жок болчу андай. Анан кийин ошондой кемчиликтерди мына мисалы азыр айтып атпайбы Чопобек агай, жалаң олигархтар келип калды деп. Бир мандаттуу округтарды деле көргөнбүз. Ал жерде дагы көп эле адамдар өзүлөрү да катыша алчу эмес, анткени аларда андай шартта болчу эмес. Ал жерде ошол колунда баары эле адамдар дайыма эле катышып, ошолор депутат эле болуп аткан. Аларда дагы ошондой добуш сатып алуу, ошондойлор болгон. Бул жерде эң негизгиси жанагы пропорциональный системада бизде эме жазылып калганда жанагы депутаттарды биз кайрадан чакыра албайбыз деп. Бирок биз деген эч качан андай бизде прецедент да болгон жок да. Бизде деген мурун балким чакыра алсак дагы анда дагы чакыра алчу эмеспиз. Анткени ал деген аябай чоң оор процедура. Бул жерде мен ойлойм, эмне үчүн парламент азыркы чакыруу дагы 5-чакыруу эмне үчүн мындай өзүнүн алсыздыгын көргөзгөн. Эң негизги бул жерде кайрадан ГКНБ, прокуратура, эң негизги мондай күч органдар булардын баары тең президенттин колунда калып калган. Анан ошол күч органдарды президент колдонду. Кимге колдонду? Эң негизги биринчи ошо каршы өзүнүн оппоненттерине колдонуп, анан ошол жерден баягы парламент өзү биринчи Түлеевди камаганда, иш козгогондо, ошондо парламенттеги депутаттар өзүлөр өзүнүн депутатын деген сатып койгон да. Макул болуп коюшкан. Кол тийбестигин алып салышты да. Ошондон баштап туруп, анан кийин бүт жанагы оппоненттердин баарын ошентип коркутуп иш козгогондон кийин бул парламентке келген адамдар коркуп сүйлөбөй да калды. А негизи парламентке деген бул деген көз карандысыз, эгерде көз карандысыз болсо, анда бул деген күчтүү жакшы иштерди деле жасайт.
Анткени ал жерде өзүнүн процедуралары бар, тигиндей мындай. Азыр болсо президент мына бар болгону менен президентке бүт күчтүн бергенде бир адам чечип калып атат. А бул жерде все равно жогорку кеңеш, бул деген ошо кеңеш. Андан кийин аны дагы көбүнчөсү айтып атпайбы, кеңештерге кереги жок, жогорку кеңеш. Азыр курултай болуш керек депчи. Бирок мен айтып кетет элем. Жогорку кеңештин келатып баягы тажрыйбалар, процедуралар, мыйзам, ошонун баарын кантип добуш берилет, ошол жанагы мыйзам чыгарып атканда кандай процедура бар. А курултай ал эмне? Мына биз деген башка президенттер ошо курултайды чогултуп атканда мына бир күнгө деген чакырышат. Бир күнгө Бишкекке алып келет, тамак берет, алар чыгып эле кол көтөрүшөт. Эмне чечим кабыл алганды деле көбүнчөсү деле билбейт. Бир-эки үчөөнү критика кылып айтып коет. Мына сөз эркиндиги бар деп. Анан кийин бирок калгандары болсо баарына макул болгон. Ошондой болду. Анан бул жерде курултай эч качан парламентти заменять эте албайт да. Бул жерде ошон үчүн бул жөн эле бир мындай квази орган болуп калып атат да. Анткени биз деле көрүп атпайбызбы? Курултай негизи вообще мамлекетке бул деген кантип айтсам, бейөкмөт болуш керек. Дайыма бейөкмөт форма. Ар бир жаран деген ошондой курултайларды өткөзүп, ошол жерге катышканга укуктуу болуш керек да. Бул деген ошондой свободный азыркы формада ким кааласа курултай жүргүзүп, өзүнүн сунушун бергенге, мына азыр баары эле ошондой шарт бар. Түзүлгөн. Ошонун баарын өткөзө берсе болот. Бирок эмне үчүн сөзсүз ошо президенттин алдына жанына барып отуруп алып ошо курултай өткөзгөн мен мисалы түшүнбөйм да. Эмне керек анычы? Сиз кошумчалайсызбы Динара айымдын айтканына? Мисалы айтып атат, президенттик болгондо ошо бир адам чечип калат депчи. Эми президенттик болгондо бир адам чечип калат деген бул буга чейин деле бир адам чечип келди. 30 жыл бою бир адам чечип келди. Болгону мыйзамсыз чечип келди да. Мисалы ошол Акаев деле мыйзамсыз чечип келди. Ал премьер-министр деп укуктардын баарын премьер-министрге берип коюп, анан өзү мыйзамсыз чечет да, анан баягы мамлекеттин экономикасы оңолбой, эл кыйналып, кычыры келе баштаган эле премьер-министрди алып ийет дагы ушул иштей албаган акмак экен, такыр эле иш билбеген неме экен, эмкини койгондо эле жыргата силер деп алдап коет элдичи. Ошондуктан мына 29 жылда 32 премьер-министрди алмаштырышты. Кээ бир премьер-министрлер менин эсимде 1 ай иштеген премьер-министрлер да болду. 6 ай иштегендер болду, 3 ай иштегендер болду, ашканы 1,5 жыл иштеди да. Ошондуктан бул жерде баягы ага чейин себеби президентте жоопкерчилик жок болчу. Ал эчтекеге жооп берчү эмес, премьер-министр жооп берчү. Бүт экономикага, маданияттын өсүшүнө, руханий жактын баарына премьер-министр жооп берчү. А бүгүнкү күндө президент өзү жооп берет. О президенттик башкаруудачы. Азыр эми премьер-министрди алмаштыра албайт. Себеби алмаштырганда деле сен өзүң койгон адам, өзүң башында турасың, өзүң баарына кол коесуң, сен өзүң башың иштебейт экен дейт элчи. Ошондуктан бул жерде болгон жоопкерчиликтердин баары президенттин мойнуна илинет. Мына ошонусу менен артыкчылык бул биринчиси. Экинчиси, президент супер президент болуп эле Түркмөнстандыкындай болуп кетет деген сөздү кыялданбай да коюшубуз керек кыргыздардачы. Акаев колунан келген аракеттердин баарын көрдү, үй бүлөлүк башкарууга өтүп кеткенгечи. Андан кийин Бакиевдин балдары келди дагы, Акаевдин балдарынын мээси анча иштечү эмес, мен кыйынмын деди эле, аны да акесине окуттук. Андан кийин Атамбаев болсо, ай мен кетем, жакында кетем деп алдап жүрүп, 6 жыл эптеп иштеди, аны түрмөгө отургузуп койдук. Мына Жээнбеков иштей албай койду эле 3 жылда кетирдик. Көрдүңбү? Кыргыздар эч убакта супер президентке, анан супер президент кылып, аны үй бүлөсү менен, достору менен башкарып алганга жол бербейт. Буга кыялданбай деле коюшсун келе турган президенттерчи. Мына ошондой. Бул жерде бийликти бир колго топтоо болуп калбайбы? Бүгүнкү күндө алдыгы мыйзам боюнча парламенттин күчү буга чейинки келаткан парламенттердикинен деле күчтүүрөөк болгон атат. Себеби көп күч органдарын, маселен, сотту парламентке берели деп атабыз. Ошо менен бирге эле көп нерселерди парламентке берели деген талаш тартыштар болуп атат. Мындай айтканда, президент аткаруу органынын башында турат дагы, премьер-министрдин институту жоюлат, ал бүт экономиканы, маданий, руханий өсүштү колуна алат. Ошол эле маалда күч органдарындагы парламент менен бөлүшүш керек. Мындайча айтканда, парламенттин укугу дагы берилүү деңгээлде күчтүү болот. Анан бул баш мыйзамда дайыр өзгөчөлүк. Динара айым баягы көбүнчөсүн баягы мындай өтө идеаллашкан саясаттарда жүргөндүктөн курултайды кыргыз элинин натурасында түшүнбөйт. Ошондуктан жанагыдай ойду айтып атат.
Анткени жанагы Акаевдин чакырган курултайы, Бакиевдин чакырган курултайы, андан кийинки курултайлардын баары чакырылган курултайлар болчу. Мындайча айтканда, Бакиев телефон чалып, айыл өкмөттөргө бир жакшы аксакалыңды жибербей. Анан ал жакшы аксакалың келсин да бизге конок болуп, жакшынакай отуруп кайра кетсин дечү. Анан ал жакшы аксакалы келчү, тыпыйып отуруп, тыпыйып кайра кетип калчу. Азыркы курултайдын системасында андай болбойт. Ан тескерисинче мындай болот. Эл ошол жерден бирөөнү шайлап жөнөтөт. Мындайча айтканда өкүл, ал депутат да эмес, делегат да эмес. Ал өкүлүн шайлап жиберет, шайлап жөнөтүп атканда айтат. Тети министр таптакыр иштей албай атат. Сен барганда ошол министрди айтасың. Тетиги министрдин иштей албаган министр экен деп айтасың. А тетиги сот болсо өткөндө 13 жашар кызды баягы неме кылган, бошотуп жиберди. Ошону айтасың сен деп жиберишет. Анан келгенден кийин кайра отчет сурашат. Сен айттыңбы же айткан жоксуң? Эмне айтпайсың депчи. Көрдүңбү? Бул жолку өкүлчүлүк таптакыр башка болот. Анан ошентип келгендин анын баары мыйзам менен неметилет, этикасы болот, анын тиги методикасы болот, бүт баары иштелип чыгат. Ал мыйзам менен иштелип чыгат баардыгычы. Анан курултай биринчиден, экинчиден курултай ошол шайланып келген киши курултайга келип 3 күн жүрөбү, 4 күн жүрөбү, ошол гана маалда ал укуктуу. Андан кадимки эле катардагы адам болуп калат. Анан ал курултайдын катчылыгы эле болот, ал бир 10 кишинин тегерегинде болот. Алар эч кандай айлык, алар 10 кишидей айлык алса, калгандары айлык алышпайт. Мындайча айтканда, мамлекетке финансылык кыйынчылык келтиришпейт. Бул эмне себептен курултай керек? Курултайдын керегинин эле башкы бир себеби мына бийлик менен элдин ортосу бөлүнүп калды да. Мына маселен Атамбаев 6 жыл бою бийликке же кайрылуу жасаган жок, колубуздагы конституцияда ошондой жазылып калган да. Киргизилген эмес, президент кайрылуу жасап туруш керек деген, послание деген. Же бир мындай өзү чыгып, өзүнүн каалоосу менен элге мен момун иштеп атам деп айтып койгон жок. 6 жыл жүрдү кетип калды. Анан ал кетип калгандан кийин байкушты азыр түрмөгө отургузуп, сен эмне үчүн тиги теске $600 алтыш сатып алдың эле деп кыйнап атабыз. Эгерде курултай болгондо жыл сайын ошо курултайга отчет берип турганда, ошондо айтмакпыз. Сен теске $600 аттыш сатып алып аткан турбайсыңбы? Кой, уят ей. Ал аттышыңдын акчасын кайра кайыр депчи. Азыр түрмөдө жатмак эмес Атамбаев. Ошондо эле койгоку эл айтат экен деп оңдолуп түстөлүп алмак. Көрдүңбү курултай эмнеге керек? Анан курултай ошол эл менен бийликтин ортосундагы ажырым ушунчалык алыстап кеткендигинин байланышы болуп турат. Жыл сайын туура бир жери курултай эч убакта мамлекеттик кайсы бир органга кирбейт. Ал коомдук болот. Динара айым туура айтып атат. Ал коомдук болот. Эч бир мамлекеттик кайсы бир немеге кирип, бийликтин кайсы бир органы болуп калбайт. Ал күчү жана кайталап айтайын, күчү жанагы бир жылда бир жолу чогулуп келгенде гана күчү. Анткени ошол убакта элдин өкүлдөрү келет, айылдардан келет. Мына ушул жерде мына бейөкмөт уюмдардан Динара айымга окшогондор барат, мен жазуучулар союзунан мага окшогондор барат. Анан баргандан кийин жана дежурлар келип эле колго төрөбүр дейт. Ушу Динара айым барып алып ошол жерде баляны колго төрөбүр. Баргандан кийин бул балянын баарын баштайт, айтып чыгат да, бул жерден баланчаң иштей албай атасың, тиги жерден тигинчең иштей албай атасың, эмнеге иштебей албай атасыңар деп ушу Динара айымга окшогон ушундай биздин өзү бөңгөн кыздарыбыз бар, билимди тиги Американын ар жак бер жагынан бери оодарып сүйлөгөн. Булардын оозун тие албайсың. Мага окшогон жазуучулар барат, баляны ошол тиги жашырып жабабы. Баарына ачык айтып, курултайдын дагы бир артыкчылыгы ошол жерден президент мейли неметпей койгон күндө дагы ошол жерден президенттин, жогорку соттун, жогорку кеңештин жана башка да министрлердин кемчилдигин элдин астына жайып айтып атканыбыздын өзүнүн моралдык жактан да күчтүү таасири болот. Моралдык жактан ушунча элдин астында шерменде кылып, сен деген тести моунча $150 миллион турса, сен аны 500 миллион кылыпсың. Анын аз келгенси бир аттышты $600 кылыпсың. Уят да, элди тоноп бүткөнүңөрдү токтотпойсуңарбы? Ушул элдин рызкысын ушунча жейсиңерби? Кичине бир кекиртигиңерди тыйбайсыңарбы деген сөздүн өзүнүн моралдык укугун элестетип көрсөңүздөр. Ал деген курултайдын иши башынан аягына чейин түз немеде массалык маалымат каражаттарында чагылдырылат. Анан ошондон кийин ошондой болуп калган адамдын өзү көчөдө басып жүргөн деле уят болуп калат. Ошондуктан мунун бирөөнү кызматтан алып, же болбосо бирөөнү кызматка кайра кое койгонунан мурда дагы курултайдын ишиндеги моралдык, мындайча айтканда, элдин каалоо тилегинин ачык демократиялык түрдө ачык коомго чыгып турган өзү бул моралдык чоң күч. Мына ошону түшүнүшүбүз керек да. Мына ошондуктан биз жана курултайды киргизип, курултай бул баш мыйзамдын
Эң чоң өзгөчөлүгү ушул курултайдын кирип атканында. Мындайча айтканда, ошо курултайды киргизүү менен бийликти кайсы бир деңгээлде көзөмөлдөп турса, эл көзөмөлдөп турса деген аракет. Динара айым, сиздин кошумчалоочу сөзүңүз бар? Курултай кереги жок деп айткан жокмун. Бирок курултайдыларда азыр деле өткөзсө болот. Курултайды любой жаран өткөзө берсе болот. Аны үчүн деген бүт шарттын баары түзүлгөн. Ал сөз эркиндиги ошондой. Анан курултайлар эмне үчүн ошондо бар болчу? Илгертиден курултайлар анткени деген телефон, эчтеке башка связь ошондой эмелер жок болгон үчүн ошентип атайын баягы уруктар жана клан болуп, кландар өздөрүнүн баягы өкүлдөрүн жиберип, анан кийин бир чогулушуп, анан кийин чечишчи. Анткени бир хан жок болчу. Баары тең чогуу чечишчи. Азыр бизде деген мындай сунуш берилип атат да. Эмне үчүн мен мисалы ушундай курултайга каршымын? Потому что азыр курултай менен президент жабынып алайын деп атат. Ошон үчүн ошондой бүт чечимдерин кабыл алып, анан кийин айтат, мына Чолпонбек мырза айтып атпайбы? Бул деген жөнөкөй эле жаран, ал келет, кетет, анда бийлик жок, эчтеке жок. Анда жоопкерчиликте деле жок. Ал келет, президенттин чечимин колдоп коет, анан кийин президент айтат, бул мен чечкен жокмун. Муну деген курултай чечкен депчи. Муну эл чечкен деп. Ошо күнөөнү бар. Анан ким жоопкерчилик тартат? Эч ким тартпайт, президент деле тартпайт. Анткени ал айтат, бул курултай чечкен деп. Курултайдагы адамдар болсо келет, биз деген бардык, бул сунушту берди, биз колдоп койдук. Бизде эч кандай күнөө жок. Ким? Ошол жерде мына мындайда эл менен байланышуу бул түздөн түз бийликтин милдети, президенттин милдети. Сөзсүз аны үчүн деген бир 6 миллиондун арасынан 1000 адамды чакырып алып, алардын маселесин көтөрүп, аны деген оңой курултай менен эмес, күн сайын ошондой түздөн түз ошондой коммуникацияларды налажат этип, ал деген ошо мамлекеттик органдар. Ошол аркылуу мамлекеттик органдар жакшы иштесе, андан да курултай мындай маселелер бар деп айтканга деле эч кандай кажети жок. Анан эң негизги элдин бийлиги деген бул курултай эмес. Курултай эмес. Элдин бийлиги бул деген өз-өзүн башкаруу, бул МСУ. Эң негизги жерлердеги жанагы кеңеш. Анан ушул жерде мен макулмун. Жанагы партиялар деген жергиликтүү кеңештерге деген катышпаш керек болчу. Биз башынан 2011-жылы деген ошо Текебаевга айтканбыз. Жергиликтүү кеңештерге партиялар болбош керек. Ал жерде өзүнчө талапкерлер чыгып, баягы жергиликтүү кеңешке шайланыш керек. Ал ошондой укукту деген алар калтырыш керек, партиялык жерге барбаш керек. Анткени партия барганда деген ал ошол жергиликтүү бийликти сындырат, талкалайт депчи. Азыр ошондой эле болуп калды. Ошондуктан эгерде өзгөртсө, бул жерде көбүнчөсү жанагы жергиликтүү бийликке көбүрөөк көңүл буруп, аны реформага өткөзүш керек. Бизде 2005-жылга чейин МСУнун реформасы жакшы баратып, баягы элдерге берип, бюджет берип, алар уже өздөрү чечип, бир бюджетный слушаниялар болуп башталган. Анан кайрадан бийлик деген концентрация жана централизация кылып туруп, булар деген кайрадан болбойт экен деп туруп, кайра өзүнө бийликтин баарын тең чогултуп, баягы вертикаль кылып салышты да. Негизи элдин бийлиги ал деген жерлерде. Мисалы айылда ар бир жашоочу ал деген өзү чечиши керек. Могу бюджетти деген биз могу жолду курабызбы, же жанагы детский сад, же дагы суун чыгарабыз. Мынтип эле баягы бир курултай менен бул бир жолу бир жылда чогулат экен, бюджеттен суроону акча кетет ага. Эми андан деле эмес, кеп анда эмес, кеп ошол кайрадан. Бул курултай деген ошо түздөн түз эл менен байланыш. Анын баары тең азыр 21-кылымда баарын тең оңой жасаса болот. Аны деген күн сайын эле ошондой курултай өткөзө берсе болот. Аны деген түздөн түз баягы жерлер менен байланышып, президент болобу, парламент болобу, бийлик дайыма ошондой алмашуу, баягы пикир алмашуу, ошол элдин үнүн укканга ошондой шарттарды түзүш керек. Бизде болсо ошол жанагы система, мамлекеттик система жакшы иштебейт атпайбы? Анткени бүт ошо коррупция жабып алган, ал жерге баары тең иштеге непотизм болуп кеткен да. Баягы тууган тааныштарын коюп атып, алар деген билим бар болсо да, жок болсо да иштебей эле, ушинтип эле баягы жүрүп эле акчаны каяктан өндүрүп алсам, бизнес кантип жасасам деген. Ушул система өзгөрүлбөйт үчүн кантип өзгөртүш керек, мисалы, ушул система иштеп башташ үчүн? Бул ошо системаны деген, ошол системаны негизи бул кадрдан кайра башталат. Аны деген баары эле азыр айтып атпайбы? Бул кадровый маселе болуп атпайбы? Бул кайрадан ошол системага деген адамдар кантип келип атат?
Аларды ким коюп атат? Кантип коюп атат? Ачык, айкын. Кандай болуп атканы. Анан кийин дагы бул деген кайрадан билимдин сапаты. Бизде азыр билимдин сапаты абдан төмөн. Ошон үчүн бизде деген мына толтура юридикалык факультеттер бар, толтура жанагы врачтарды окутабыз, бирок кайрадан эле бизде проблема болуп, жумушсуздук болуп эле кайра мунун баардыгы кетип атпайбы? Ошондуктан бул жерде эң негизги мен ойлойм, бул жерде билим берүү сфераны деген оңдош керек. Ошол жерден башталат да, анан ошол жерде күчтүү кадрларды даярдаш керек. Күчтүү кадрларды даярдап, ошо мыйзамды билген, мыйзамды сыйлаган, мыйзам менен колдонуп, мыйзам менен иштеген адамдар келиш керек да. Ошондо жаңы адамдарды алып келиш керек бийликке. Бул сөзсүз жаңы эмес, билимдүү жанагы эме деп коет, добросовестное управление депчи, баягы кантип айтсам, ошо айкын эл үчүн иштеген адам, өзүнүн кызыкчылыгын колдогон эмес, бирок эл үчүн иштеген адам деген ошондой конкурстан өткөзүп, аларды дайыма ошондой поощрение кылабы же кандай болуп окутуп, эгерде иштебесе алып салып, ошондой процедуралар бар да. Анын баары тең бар. Просто бул система иштебей атат да. Мен буга бизде Кыргызстанда билимдүү адамдар жок, анан баары эле кадрлар жок, анан баарынан эле ушул кыргыздар кайрадан жок деген жокмун. Бул жерде мындай болуп атат, Чулпин ага, сиз деген азыр бурмалап коюп атасыз. Мен кайрадан айтып атпаймынбы? Жок, сиз деген азыр менин сөзүмдү аягына чейин укпай калбадыңыз. Жок, сиздин сөзүңүздү мен кайрадан айтам. Бул жерде эң негизги билим берүү сфераны деген оңдош керек. Күчтүү кадрларды түзөш керек. Анткени жерлерде, мамлекеттик органдарда андай адамдар бар. Бирок көбүнчөсү кайрадан дагы биз деле көрүп атпайбызбы? Тааныштар, тиндей мындай ошол иштебеген адамдар деле көп. Баарына система күнөөлүү, мыйзамдарыбыз күнөөлүү. Мына тиги бул биздин баш мыйзамыбыз, анан колдоого иштеп аткан мыйзамдарыбыздын аркасынан жана жогорку кеңешке келген депутаттарыбыз эмне кылышты? Жана мен айтпадымбы, айыл өкмөтүнө чейин бөлүп алышты депчи. Анан бөлүп алышты дагы, анан баягы намышырып жүргөн набайчылардан бери алып келип министр кое башташты. Эмне себептен? Анткени алар өздөрү эч кимге жооп бербейт. Шайланып келди, болду, кайра суроо өткөзүп эч кимге жооп бербейт. Анан ошонун кесепетинен болду баардыгычы. Мына ал эми тиги бул системанын, мыйзамды ушулардын баарын өзгөртүп, жаңысына келтирмейинче болбойт андайчы. Ал жанагы тиги колубуздагы мыйзамдан анан тиги парламентти кичине оңдоп койсок эле болмок дегени, ал ошолор эле кайра келе бермек. Мына жакындагы 6-октябрда, 5-октябрда эмне болду? Биримдик менен мекеним Кыргызстан кимдерди алып келди? Ошол кичине оңдоп койгондо ошолор келмек кайра элечи. Эртең кичине оңдоп коюп ушундай шайлоо өткөр, кайра эле ошолор келет. Эгер аны биз бардыгын түп тамырынан бери өзгөртүп жаңы Чулпонбек агай, айтсаңыз, ошол эле учурда азыр коомчулук арасында айтылып атпайбы, 1993 жылкы конституцияга кайтып баралы депчи, бул боюнча пикириңиз кандай? Өткөн мезгилди кайра артка кайтарып келе албайсың да. Андан кийинки конституциялардын негизинде, андан кийинки кабыл алган мыйзамдардын негизинде биз канча эл аралык келишимдерди түздүк. Канча. Эгерде 93-жылкы конституцияны кайра алууну алып келе турган болсок, анда өзөн кушту кайра алышыбыз керек болот. Каркарага берген жерлерибиздин баарын кайра алышыбыз керек болот. Анткени алардын ратификацияларынын баары жарабай калат. Андан башка дагы эл аралык канча келишимдерибиздин баары жарабай калат. Анда баягы коммунисттер тиги бийликти колуна алганда Ленин Россиянын каршысын баарын менин каршым эмес, билгениңерди кылып алгыла, мен төлөбөйм деп койгон да. Ошо сыяктуу биз да анда бул азыркы 5 миллиардка жакын каржыбызды төлөбөйбүз, биздин кереги жок. 93-жылы биз эч кимден карыз алган эмеспиз деп койсок боло берет. Андай болбойт да. Андай болбойт да. Заман өзүп атат. Өнүгүп атабыз. 93-жылкы конституция ошол маалда жакшы болгон. Бирок бүгүнкү күндүн талабына жооп бербейт ал делечи. Ошондуктан ал бир кыял. Аны ордуна коюшубуз керек дагы бүгүнкүнүн негизинде, бүгүнкү азыркы учурдун талабына ылайыктуу баш мыйзам кабыл алып, биз астыны көздөй умтулушубуз керек. Астыга кеткенге аракеттенишибиз керек. Биздин боорекки системабыз, башкаруу системабыз, биздеги мыйзамдар, биздин жана 2010-жылкы кабыл алынган конституция баш болгон мыйзамдар бүт бары ошондой жегич коррупционерлердин ылайыкталып жазылып калган да. Ошондуктан баардык коррупционерлер жана мисалы 120 депутатты мен дайым эле айтып жүрөм.
Азыр деле айтам, 90% коррупционерлер отурат деп. Рахмат агай. Анан Динара айым уш жерден коррупция деген конституциядан эмес. Ал коррупция деген конституциядан жаралбайт, мыйзамдан да жаралбайт. Конституция эме Жол берет, конституция жол берет. Жок, мыйзамдар жол берет. Мисалы ошол мыйзам жол бербегенде текебаевдер жанагынтип тизмет түзүп алмаган эмес. Тизмет түзүп жанагындай болуп өстөрү ээ болуп ала алмаган эмес. Эгерде конституцияда ошондой мыйзам уруксат берилбесе, мурдакы депутаттарда мисалы мына коррупцияга жолду берген бул адам. Эгерде бир бийлик кайдан болот? Бийлик кааласа мыйзамды өзгөртө берет. Азыркы бийлик деле ошентип өзгөртөт. Азыркы жаңы шайланган бийлик деле мына супер президент кошолор деле ал деле ошондой болот. Ошондой Текебаевдер жылаңаш жүрүп депутат болуп келишкен. Бунусы бай эле ушул Текебаев бай эле? Жок. Жөө мугалим болчу, жөө жүрүп депутат болуп келген. Мадумар бай эле? Жөө жүрүп депутат болуп келген. Мына айтып атпайбы? Байлар келет. Байлар келбейт. Сиз деген азыр Акаевди айттыңыз, Бакиевди айттыңыз. Ким кепилдик берет? Жаңы президент ал дагы андай болот экен. Эч ким кепилдик бере албайт. Ал дагы ошо конституцияны бузбайт деп эле оголуп кетебиз деп эч ким кепилдик бере албайт. Бул жерде кеп анда эмес. Ошол кайрадан биз айтып атпайбызбы? Андай жакшы идеалдуу адамдарды издеп беребиз. Андай идеалдуу адамдарды издеп бере албайбыз. Сиз деген азыр деле айтып атпайсызбы? Мыйзамдар бар. Эгерде бийлик кааласа, ал деген өзүнө каалагандай эле мыйзамды өзгөртө берет. Эгерде ошондой адам келсе, ал деген ошо бийликти жагып жанындагы үй бүлө туугандары ошону деген мажбурласа, ал деген өзүнүн кызыкчылыгы үчүн бүт любой мыйзамды алмаштырып кайрадан эле буза берет. Анан эми күн дайыма эле биз баягы убактылуу шайлап, анан кийин кайрадан аны төңкөрүш боло берсек, бизде деген эч качан мындай өнүгүү болбойт да. Динара айым, анан ушул жерден сизге акыркы суроом болсун, ошону менен талкуубузду жыйынтыктайлы. Бул жакта Чолпонбек агай айтып атпайбы, биз алдыга жылышыбыз керек депчи. Анан азыркы учурда дүйнө жүзүндөгү баардык өлкөлөр ушу парламентаризмге карай ыктап жатса, биз президенттик башкарууга ыктаганыбыз бул артка кеткендик эмеспи? Дарон Ажимоглу деген бир экономикалык эксперт бар да. Дүйнө жүзүндө таанылган, анан ал 184 мамлекетти изилдептир. Президенттик система менен, парламенттик система менен. Анан ошону салыштырганда ал айтып атат, парламенттик демократияларда жанагы ВВП, экономика батыраак өнүгөт экен. А президенттик ал деген мындай баягы түздөн түз колуна катуу колго келсе эле баягы экономика оңолуп кетет. Жок, андай эмес экен. Анын баарын тең ошол 184 өлкөнү изилдеп 25 жылы. Анан кийин ошондой чечимге келип атат да, анан ошону айтып атат. Парламенттик системаларда экономика, баягы бизнес, ошондой эмелер деген жакшы өнүгөт экен. А президенттик ал деген келатып кайра эле диктатурага айланып, ошондой төңкөрүштөр болуп, эл нааразы болуп, көбүнчөсү жанагы президенттин жанындагы эле топ байып эле ошентип эле ошого айланып келет экен да. Кайра революция, конфликт болуп эле келе берет экен. Ушуну менен Политклиниканын талкуу берүүсү соңуна чыкты. Берүүнү мен Кымбат Турдубекова алып бардым. Политклиника медиасынын YouTube каналына, Facebook баракчасына жазылууну унутпаңыздар. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.